Усалдан улугун бер тугун нейлегер биен местеле ассаң огасада арылына чуранчы куян анал 7 900 биен сетте сылтан үлелен келлонон огасадын анана садыгаран анан тутулу же арылыта бүтүн улусулук токторун үйрөтө. Бер тугун нейлегин жана сергете эрсылларга ыры санаңыздан келбит. Саңа хуяндарын жетин өрүлүктү карьер жара күндөрө тоскойду. Тынчы 900 биен сетте сылтан арылан үлелер чуранчы огасада анал 7 сок болон үстө жени уларта тутан үлелен келбите. Анан кыржыкта бу же үлага кирите улахан үйрүү болду. Сүрдөгөн үрөбит бихе каханда мандык улахан кен бу аныгы эрдебилге эппетир саңа жияга кирен үлелер битеттен жаллактык хананан турабыт. Бехин местелек саңа тутуу үтүө жылы чарчитинен простал хаачактамы теппетин стактарылты тутуутунан түмүктенне. Когда я выиграл аукцион, я сюда приехал, было стоять только 4 стены. Остальное все полностью обделку, под ключ полностью сдал. Билдерин курдук ага саатынан качылды хана да сүрүн кахалгатын бирдестеринен болор. Бу кахалганы тооротарга республикага ага саатын тутуу бастын кайсыклардан бирдестере болора кайгаллаак жылы. Республикага 4-6 детсаат үлө акилди быйыл аңарда 1 жыл эгер. Окудук улуспутугар эме биреген 9 детсаака араас тутуу ремонт улете бара турар. Момонтон бүбүхүрдаака кидди. Онтон эгилге кылга улуска эме карата 3 детсаат үлө акилеген эле дебит. Жеп курдук анал кен кон аныгерде билге петтир же тутулган үлө кирбиде самый главное крачанлар бут уюлдан таксаларга төхү күз болууга итенне сонор оюнуну баалаган россияга андай дуга тие чемпионна бут итилечилерде куян коллективин үлөтө өсө тахарлак болууга ден эренебит. Ольга Шепелева, Владимир Кабырин, Петр Аркынов, Саха телевидениеда Усалдан.